Жолдоштор бар. Алар эмне деп ойлойт? Биз мена родина деген. Бул кандай нерсе? Мен ушуну айттым, ушул мезгилге чейин мен бир гана нерсемди баа тутуп келдим. Бул менин фамилиям, бул менин атым. Бул өлкөдөн бир калем менчиктештирбеген, бир завод албаган, бир кирпич албаган кишини келип туруп ушундай дегениңер өмүр бою эл, жер, улут деп жүргөн кишиге ушундай күнөө такканыңар адамдын акылына туура келбейт. Болгондо да ар жерден ар бир бүгүн дагы жанагы 24 KG'ден атайын жасалма ошол макаланы жарыялап атат. Ошондуктан бүгүн Жогорку Кеңештин депутаттары биздин кесиптештерге ыраазычылык билдирип, абдан катуу принципиалдуу көрсөтүштү. Молодец. Ошол комиссиянын жыйыны болуп атканда генерал Исаковго ыраазычылык билдирип, мына ушул киши келип ар бир нерсенин текчесине коюп бергенден кийин комиссиянын пикири дагы түп тамырдан башка. Башка анан эми комиссиянын тыянагы чыккан жок. Дагы биздин мыйзам боюнча 10 мартка чейин убактысы бар. Депутаттардын баары айтты, эмне эле бул шаштырып эле бүгүн эле улаңдар. Ушу кечке калтырып маселени бүгүнчө чечкерек болуп атат деген суроолорду койду, бирок эч кандай жооп болбогондон ошол комиссияны дагы 10 мартка чейин дагы бир жолу кылдап карап иштеп, анан конкреттүү тыянак менен чыгыш жөнүндө тапшырма берип, ошол менен карап. Ошол Президент мырза өзү бир эмес бир нече жолу сизди чыккынчылыкта айыптабады. Эми ошого кандайдыр статья өзгөргөндөн кийин кандайдыр немелер болобу? Жок, мен аны билбейм. Мен азыр ким кандай деп айтты, кандай багыттарды берди, кандай атады, аягына чейин чыгабы көрөбүз. Мына ошол берененин өзүн алмаштыруунун өзү. Үйгүс молодец. Утуш. Эми караш керек да. Ассаламу алейкум. Дагы жабык эскертүүнү болобу? Ассаламу алейкум. Саламат багай. Сиздер сагындык. Урматтуу Атакан Кеңсанбаевдин тарапташтары. Мен азыр жанында туруп айтсам, кээбилери ушул атайын колдоп жалганды айтты деген ой пикир тарап кетиши ыктымал да. Адилеттүүлүк үчүн мен келдим. Алла разы болсун. Алла разы болсун. Болуп аткандыгы үчүн келдим. Исхак баке кетпей турбайсыз. Эч бир күнөөсү жок. Кыпындай бир нерсе жасабаган адамды ушунча күндөн бери каралап аткандыгы үчүн ой мына чындык мынандай деп айтып коеюн деп келдим. Депутаттарга чоң рахмат. Туруп, бирок мына жыйында укпай коюшту. Эмне үчүн? Азыр башкача кылып атат да. Көптөрү түшүнбөй, себептеген окубайт да, мына материалдарды окубайт экен да. Мен ошону эки фактын айтып коеюн. Атакан Кеңсанбаевич бир дагы жерде жер берүү боюнча, алмаштыруу боюнча, сатуу боюнча колду койгон эмес. Болгону мурунку ошо Чудиновдун топкомдорун аныктагыла, тактагыла, белгиленген мөөнөттө бизге ошону айткыла деп гана эки протокол болгон. Мына ошон үчүн иш козгоп, ушундай деңгээлге чыгарып туруп аткан бүгүн шермендечилик. Бүгүн эмне кылышыбыз керек? Бүгүн биригишибиз керек. Тура. Бүгүн эмне болуп атат? Мына Россия тарапта, Украина тарапта, дүйнө тарапта эмне болуп атат? Ушунда кырдаалда биз кайтып кыргыздар биригип туруп кантип кыйынчылыктардан чыгабыз? Кантип биригибиз ким баш десе ошолорду угабыз? Кантип элдин акчасын көбөйтөбүз? Кантип пенсиясын көбөйтөбүз? Кантип жумуш ордун түзөбүз деген маселенин ордуна биз башкача душман издеп атканыбыз мени өкүндүрөт да. Мына ошонун негизинде мен ойлойм, Кудай буйрса, экинчи каралашында мени чакырышат. Мен болгондорун тизмелеп айтып берем. Ошондо булардын ойлору совсем башка кетет. Себеп дегенде ал протокол кол койгон адамдар бийликтин жанында жүрүшөт.
Ошолор жазылганыбыз керек. Екінші, ал протокол мен тараптан жоққа шығарылған. Себеп дегенде ал Қырғыздың қызышына жауап берген емес. Ал жерде өте опасный нәрселер жазылған. Мен ошоны атайын маалымат катары айткан жок элем. Себеп дегенде эки тараптын кемеге катнашка зыян залал тийгизип калат деп. Бүгүн айтканга мен мажбур болдум. Себеп дегенде чыгыш керек. Ошо негизинде буюрса дагы интервью берем. Ошонун баарын таратасыңар, элге угузасыңар, ар бирин маани берип туруп карап уксаңар, ошондо өзүңөр түшүнөсүңөр. Эл дагы түшүнөт. Мына эң негизги күйөөсүндө күйөөсү жок кайтып ошолорду тактап тезирээк бергиле. Аткаргыла өзүңөрдүн милдетиңерди деген адамдарды кайтып алып көтөргөн орунда биз эмне кылып атабыз? Биз эми душманга болбойт да, мындай мыйзам жок да. Анан башка аткара турган иштерге ошо негизинде мен ойлойм, мына силерге да бир жагынан абдан ыраазы, ушундай болуп турганыңарга мен дагы айттым эле, эгер чыкса күнүм жок деген бир сөз айтып коеюн. Allah razı olsun. Nerede açık manzara? Eltik lider. Aman болма. Жақсы болсын. Аманшылықта, жақсылықта болыңыздар. Рахмат, бірге болсын. Неме қайда? Мына. Алдым.